Өзүнчө бир нур, өзүнчө бир керемет ай, береке, нур үстүнө нур болуп, азыр ошол Рамазан айында ооз ачар дасторконунда үнүн сыртына чыгарбай, бүтүндөй жан дүйнөсү менен аңтарылып кызмат кылып аткан келинине, кызына, ызы чуу кылып ары бери чуркап жүргөн неберелерине, уулдарына, бүтүндөй үй бүлө мүчөсүнө калтыраган колун өйдө көтөрүп, эриндерин кыймылдатып дуа кылып аткан ата энеси барларга бүгүн нур үстүнө нур, алар дуа кылып атат. Мен эмне үчүн Рамазан жана ата эне дедим? Бүгүн ошол дуа кыла турган ата энеси жок ата энелер бүгүн ыйык Рамазан айында ошол өтүп кеткен ата энесине дуа кылсын деп ушул теманы тандадым. Өз аятыбыз: аузу биллах. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. صدق الله. Раббиң өзүнөн башка эч кимге сыйынбай, ширк кылбай ибадат кылууну буйруду, намаз тикелеп тургузуп окууну буйруду. Андан кийинки эле намаздын соңуна жете түшкөн сооптуу бир ибадат бар: ата энеңе тизелеп болсо да кызмат кыл деди. Кара, намаз, анан орозо, намаз, анан ата эне, орозо, анан ата эне. Кара, сообун кара, не бурукмуш мыкты ибадат бар. Мен жакында, Мукаддас дамылабыз айткандай, умарада жүрүп, чоң бир ушундай бир ооз ачарга чакырып, сүйлөп бердим. Бардык, ооз ачтык, сүйлөдүк. Анан азыр эми техниканын өнүккөн учуру, дароо эле эмне деп сүйлөп атканыңды, ким менен учурашып атканыңды өзүң башка өлкөдөн жөнөткөндөрдү көрөсүң да, мисалы, сүрөтүңдү, видео. Ошол жерде сүрөткө түшүп атышты, аркы берки. Ошол эле да, мисалы. Сабактан кийин сүрөткө түшмөй адат. Ошондой көрүнүштөрдүн биринде бир чоң энени түртмө арабага, коляскага салып, түртүп, бир айланасында бир бала бакча чуркап жүр. Биз менен сүрөткө түшүңүчү, тиги менен сүрөткө түшүңүчү, биз менен сүрөткө түшкөн. Анан ошол чоң эне барып, апамды сагындым, албетте. Апам сагынгандан анан ошол чоң энени кучактап, көзүнөн өп, өзүмдү жеңилдетип. Анан ошол жигитке айтып атат: эмне бурукмуш бактылуусуң? Азыр бизде бир кыблабыз бар. Чын, бизде бир кыблабыз бар. Кааба деген. Кагылайын, сенде эки кыблаң бар. Бирөө ордунда турат жылбай, Кааба деген. Бирөөсүн сен алдыңа коюп алып туруп жүрөсүң, ал эне деген. Бүгүн ошол үйүндө дагы бир кыбласы барлар сүйүнсүн. Ыйык Рамазан айында ата энеси тирүүлөр барлар. Нур үстүнө нур, силердин дагы бир кыблаңар өзүңөрдүн жаныңызда. Ошон үчүн Аллах Таала мага намазды тикелеп тургузуп ибадат кылып сыйынгандан кийинки эле эң сооптуу дагы бир ибадат бар. Бирок ал ибадатты жасоо үчүн дарат албайсың, кыблага жүздөнбөйсүң, болгону ата энеңдин алдынан кесип өтпөйсүң, каяша айтпайсың, сыйлайсың, урматтайсың, кадырлайсың, барктайсың, дуасын аласың. Мына ошол эң мыкты ибадат болот. Намаздын сообуна тең келе турган ибадат. Субханаллах. Имма яблуганна индaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Бир учур келет дейт Аллах. Бир учур келет. Сенин кол астыңа дегени, сен эр жетилип, кол арага жарап, сенин өзүңдөн, каныңдан төрөлгөн балдар камтың басып калган мезгилде дал ошол ордунан жылса жылып, кайра жамбаш менен көчүкүн отуруп калып, же жер таянып жыгылган балаң сыяктуу баса албай калган деңгээлге жетип калган ата энеңден экөөсү же бирөөсү сага конок катары мусапир болуп колуңа түшүп калат. Окшоштурууну карап кой. Сен үйлөндүң, бала чакаң бар. Кара. Бир балаң бар, ал көчүгү менен жылып атат мынтип. Бир балаң бар, ал эмгектеп, эми кас кас басып калды, бирок ал эки үч кадам таштап жыгылышы мүмкүн. Ага чыныга суу куюп берсең, жарымын ичип, жарымын көкүрөгүнө төгөт же чыныны сындырат. Эч качан аны баштан ары чаап урбайсың. Буну бербей дебедим беле? Ошол келинчегин урушат, жемелейт. Дал ошол сыяктуу картайып калган ата менен апаң ордунан туруп баса албай калышы ыктымал. Экөө тең же бирөөсү десе, бирөөсү эме кайтыш болуп кеткен, ал сенин колуң астында эми мусапыр болуп калды. Дал ошондой болуп калган учурда бул дегени: ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. صدق الله. Эгер алар өз муктаждыктарын тетиги башка орунга барып бүтөрө албай турган деңгээлге жетип картайып калса, өз муктаждыгын ордунда бүтүрүп калган болсо, алаканың менен мурдуңду жаап, пешениңди тырыштырып, уф деп жийиркенип, уф дебе. Анткени дал ушундай булгануу сенде болгон да бир учурда. Ал учурда атаң менен апаң талашып жүрүп тазаламады беле? Керек болсо, ичиң катып, сен заңдай албай калганда, алар кадыресе ооруган, негедир мунун ичи катып атат деп, сени заңдатыш үчүн сенин заңыңа зар болгон күндөр өткөн. ولا تنهرهما. Эгерде баалуу чының, кымбат баа буюмуң, табылгыс кийимиңди булгап кое турган болсо, катуу сүйлөп, алардын шарын. Эгер алар түшүнбөй, бир нерсени кайра кайра сурай берсе, силер кажактыңар, сурай бербе, силердин дооруңар өттү, силер эскиликте жашагансыңар дебе. Анткени ал сенин атаң менен апаң университетти бүткөн эмес, бирок университетти өтүлбөгөн сабактарды сага өтүп кетпеди. وقل لهما قولا كريما. Тескерисинче, аларга жылуу сөз айт, көңүлүң көтөр, жүрөгүң жумшар, ордуна жылмаюу чакыра турган эң мыкты, уктулуктуу, ширин, таттуу сөздөр айт. Мынекей, ушунун өзү ибадат. Бул кайсы бир чыгарма эмес, бул Аллахтын буйругу. Ата энеге болгон сый урматты Аллах Таала ирети менен айтты, ирети менен айтты. Ата эненин кадырын өзү айтпаса деле, өзү түшүнүктүү. Чын, ата эненин кадырын, баркын айтпаса деле түшүнүктүү. Ал ата, ал эне. Аларда ата, анан эне деген статус бар. Аларды эч ким алып кое албайт, эч ким алып кое албайт. Ал статус алардын көзү өтүп кеткенден кийин деле калат. Атам, анан атам деген сөз гана анын тилинде калат. Бирок мен бир нерсеге токтолгум келет. Ата же апа картайып калган учур элестетиң. Азыр мына биринчи катарда, биринчи, экинчи катарда картайып калган, улгайган апалар отурат. Булар апа, кимдир бирөөгө чоң эне, дагы бирөөгө тайэне, анан дагы башкаларга кайнэне. Албетте, алардын сүйлөп эмес, бүлбүлдөгөн көз карашынан мыкты сөздөрдү окуса болот. Перзентине, өзүнүн уулуна же кызына же келинине үңүлүп тиктегенде, дал азыр мен айта турган сөздөрдү окуса болот көзүнөн. Бирок эне мынтип айтпайт алар.